Олжобай Теректин баяны. Олжобай деген жигит, о өзү кыпчак болот экен, бул жедигерлерге жээн болот экен, кулжагаштарга. Ошо тагасыныкына, тайкелериникине келип жүрүп, Кулжагаштын кызы Кишимжанды жактырып, экөө бири менен бири сүйлөшүп, Олжобай кайра элине кетет экен. Барып, мен эл жеримди таап, билип алып келейин, анан кийин келип сени алып кетем деп. Кайра келип, анан Кишимжанды алып качып, кайра келет экен. Чилмайран тоосунан алып качып келип, мына ушул Олжобай терек мурун Чук терек болуп аталып жүргөн. Ошол Чук теректин мына этек жагы Жийдели деп коет, Жийдели булак деп. Ошо Жийдели булакта атын аркандап, Кишимжан экөө дем алып отурган жеринен аркасынан куугунчулар келип кармашып, аларды аердан алып чыгып, мурда бу жерде Олжобай терек, Чук терек деген терек болгон. Бу жерде чоң терек, ал бир үч адамдын кучагы жетпей турган абдан чоң терек болгон. Бул 5-6 жыл болду жыгылганына, мунун жок болуп кетти.